Ичиген жакшылар. Кайран элдин үмүтүн кара ташка бастыңар. Көчүгүңөр бок болду, көлчүк балчык астыңар. Мандат үчүн жөн элди садагага чаптыңар. Өлкөнү кантип башкарат? Өзүңдүн амбицияңарды башкара албай жатсыңар. Акылыңар бар болсо, бир жеңден бир кол чыгарып, бир жакадан баш чыгар. Жоорудай кайтаң айланып, жогорку жакка жайланып, тарткалашкан чөөлөрдөй борборго толду байралып. Пандемияда силерди бириң да көрө албадык. Көрүнгөн балта жутардын көчүгүнөн сандалып, эси жокторду ээрчиген мен элиме жатам арданып. Курал болуп жок жерден жаш балдар кетти өлүшүп. Бириңди сурап койгон жок булар, бийликти жатат бөлүшүп. Батышчыл жана орусчул партиялардын талашы Кыргызстан болууда алардын согуш талаасы. Улуттун туусун көтөргөн бир лидер жогун карачы. Этегин кармап батыштын эшматың дагы жыргатпайт, таманын жалап орустун ташматың дагы жыргатпайт. Эси бар болсоң, ошолор мыйзамды тепсеп булгашпайт. Мыйзамсыз башчы болгондо башка өлкөлөр сыйлашпайт. Мыйзамдаштырып берүүчү депутаттар үн катпайт. Айырмасы жок катындан, эй, үйлөргө жашынган депутаттар, уккула: бир катын жетет бир үйгө, эркек болсоңор, чыккыла. Жаат жаат аянтта кырасыңарбы элдине? Ынтымак үчүн өлкөнүн ыргылжың болбой келгиле. 5 жылың эс алдыңар го, эми 5 мүнөт иштеп бергиле. Эгерде буга көнбөсөң, элди сактап бербесең, анда эркек болбой өлгүлө. Эй, спортчу жигиттер, спортчудай жүргүлө, желбиретип желегин, өлкөңөрдү сүйгүлө. Сөөк ыргытса, талашса, бирин бири сабашса, спортчуң эмес андайды каракчы дейт, билгиле. Мансапкорлорго күйбөстөн, мамлекетке күйгүлө. Бөлүнүп алып ар кайсың колуңду неге кандайсың? Киши өмүрү эң кымбат, кудайды кантип алдайсың? Миллионуң бириксең да, бир адам жасай албайсың. Эй, дивандагы баатырлар, интернеттен жалжактап, ар нерсе жазбай айдактап, жаза турган оюңду ойлонуп жазчы салмактап. Максатың ишкең ашабың аянтты кетсе кан каптап. Жетим калып балдары, жесир калып алганы, апалар жатат зар какшап. Интеллигенттер унчукпайт, ийинге кирип кеткенбе? Аксакалдар каякта, айтпайбы калыс кептерде? Мамлекеттин гүлдөшүн каалабайт дейсиң ким гана? Токтот дейли баарыбыз, болбосун десек зилзала. Парламент чыксын ишине, мыйзамдуу жолу бир гана. Депутаттарды табалы, тааныгандарга чалалы. Калкым, кошулсаң эгер, ким мага?